Indonesia di Borus. Sama Borus secara suka. Kalau ini main di saya ini main di Minnesota. Rasiah di Rasiah Rasiah Kraya. Boleh di Malaysia. Gubuk Bro. Sama Borus secara suka. Mama yang di saya ini main di Minnesota. Rasiah Rasiah Kraya. Jangan cuma di Minnesota. Boleh ras. Hasil ini gol masuk ke Minnesota. Si Rasiah. Saya ini kemarin di Surga. Ini saya mengusir. Thank you.
Бул атты дайындап атканым 5 жыл болду. Өзүңөр билесиңер, биринчи көчмөндөрдө 3-чү орунду ээлегенбиз, экинчи көчмөндөрдү утканбыз дал бүгүнкү күндөгүдөй. Бүгүн буюрса кайталадык 3-чү көчмөндөр оюнун. Бул жеңиштин баарын кыргыз элине. Сезимдериңиз кандай? Эми уткандан кийин сезим азыр кубаныч жүрөк кубатпай турат. Биринчи орунду аламды күттүңүз беле? Жок, эми буйурганы да, Кудайдын буйурганы да, элдин баары эле утабыз деп келет да. Негизги атаандашы кайсы деп эсептедиңиз эле саяпкер катары? Негизи атаандаштар артында келбеди, негизги атаандаштар. Эми Вулкандын байгелери эң чоң мына көчмөндөрдүн, бүткүл дүйнөлүк көчмөндөрдүн 3-чү оюнун утуп атат да. Бүткүл дүйнөлүк. Намыста. Намыс. Вулкан ат. 2 жылдан бери мен атчом. Асан Магатак Канизаваты, Чекиш Батыр клуб менен тренерим. Атымдын аты Каулан. Дагы көптөгөн жеңиштерге жеткенбиз. Ошол атым менен мамилең кандай? Жакшы ат, аябай жакшы көрөм. Атым аябай жош. Алып качат аябай. Ошол. Муну деген биз жаздан бери дайындап келебиз. 3-4 байгеге чабылган дагы көп эле байгеге. Ошочо. Качча жол жеңиш керек болгон. Эми көп эле жол тээ болгонбуз бул ат менен. Чоң байгелерде 11-11 жаштамын. Канча жашта? Атымбы? Атым да 11 жашта. Бул мелдештерге 7 мамлекеттен келип катышышкан спортчулар, бирок алдыңкы 3 орунду биздин аттар, биздин спортчулар жеңишке жетишти да. Биздин калыстар көбүнчө. Кечээ күнү бизге ошол Казакстандан, Англиядан коноктор келип, ошолдор дагы ошо биздин калыстардын калыстык жумушун карап, өздөрүнүн бир жакшы бааларын берип кетишти. Негизи ат оюндарына ошол 5 миллион тегерегинде 28 миллион негизи байге фонду. Анын ичинен ошо ат оюндарына ат чабыштарга 5 миллион тегерегинде каралган, анын сырткары көкбөргө каралган. Атыр могу жорго салыштын негизи байге фонду бул 850 миң түштү. 350 миң биринчи орунга, экинчи орунга 250 миң, үчүнчү орунга 150 миң жана төртүнчү орунга 100 миң болуп каралган. Азыр ат чабышка дагы ушундай эле байге каралган фонду.